Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 YouTube каналы. Достор, бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкорлор сатылат. Бир катар көрүңүздөр, сиздерге толук маалыматын алып беребиз. Ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Досум Бантин, жаш кочкорлор чыгартабыз, досум, а? Ооба, досум, эки. Канча баш чыгат бул жерде общий? Бул жерде общий бир алты жетөө бар. Алты жети баш чыгат, а? Отдельно кылып атайын сиздерге жакшы көрүнүш үчүн тартып чыгарып атабыз, достор. Отдельный бирден чыгарып, кочкор тууралуу маалымат берип койсоң, досум. Кочкор, досум, эки тиш. Эки тиш, а? Эки тиш болду. Боюн бийиктигичи? 97. 97, э? 97. 97 плюс чыгып калат дейт. Көкүрөк жактары дагы жакшы, машинага жакшы уруктук кочкор. Линия кимден, досум? Курсант аканыкы, досум. Курсант акадан, э? Ооба. Курсант Чоң. акадан экен. Жалал Абад Үлгүдөн, Курсан агабыздын короосунан, Бек Иса асыл тукум чарбасынан. Машинанын жакшы уруктук кочкор, куйругунда разрез бар. Боюн бийиктиги 97 плюс. Баасын канча коебуз, досум, муну? Баасын келип көрүшсө, досум, үстүнөн сүйлөшөбүз. Келип көрүшсө, кочкордун үстүнөн сүйлөшөбүз, э? Ооба. Баары эле ошондой болобу, досум? Баары. Баалары кочкордун үстүндө сүйлөшөбүз дейт. Жүнү каштан цвет, достор, караңыздар, жүнү аябай таза. Тала шартында эле багылтат экен да, досум, Тала булар, а? шартында эле, досум. Талаада эле айдалып багылып атат экен, өтө ныкталган эмес. Эми жемге кириптир, достор, булар. Достор, бул экинчи кочкор. Бул дагы эки тиш, э? Бул эки тиш, досум. Эки тиш. Кимдин короосунан? Бул Тайлак аканыкы. Тайлак аканын короосунан, э? Тайлак аканын короосунан, достор, тала шартында жүрөт экен. Жемге эми кириптир, эми ыраңына чыгып атат экен кочкорлор. Ооба, досум, тиши дагы. Тишин дагы көргөзө кетели энеге. Эки тиш, таза. Боюн өлчөп көрбөдүңбү? Бою, досум, 95 плюс да. 95 плюс, а? Кайсы кочкордун козусу экен, айтпадыбы? Бул Красавчиктин баласы окшойт, досум. Красавчиктин баласы болушу мүмкүн, э? Ооба. Өзүнө байланышкысыздар, сиздерге толук маалыматын айтат. Бою 95 плюс экен. Өзүңүздөр келип, жеринен көрүп, өлчөп сатып аласыздар. Лайкты басып турабыз. Бул экинчи кочкорубуз. Достор, бул үчүнчү кочкорубуз. Жашы эки тиш мында, а? Баары эки тиш, досум. Жашы эки тиш, жүнү жакшы. Жүнү караңыздар, достор, өтө таза жүн экен. Бою 97 плюс чыгып калат. Бою 97 плюс чыгып калат, а? Куйрук жактары дагы өтө сонун, достор, караңыздар, куйрук жагы тамаша. Машинанын жакшы уруктук кочкорлор, эки тиштен зорлору. Кимдин короосунан бул? Бул да Тайлак аканын. Тайлак аканын. Короосунан. Өзүнүн короосунан, э? Энин дагы көргөзө кетели. Тайлак аканын эни, көкүрөк жактары дагы аябай жакшы. Өзүңүздөр келип, жеринен дагы көрөсүздөр. Жилик баштары дагы жакшы, караңыздар, жиликтери дагы өтө сонун, бийик дагы жиликтери. Белинин узундуктары дагы жакшы, машалла. Туугандар, бул төртүнчү кочкорубуз. Куйругуна разрез бар, жилик баштары дагы жакшы. Кимдин короосунан, досум, бул? Бул да Тайлак аканыкы. Бул да Тайлак аканын короосунан, э? Ооба. Өзүнүн короосунан эке, достор. Кочкорлорду эми жемге киргизген экенсиң да, досум, а? Эми киргиздим да. Эми вид ке чыгып аткан экен, достор. Өзүңүздөр келип, жеринен дагы көрөсүздөр. Жилик баштары жакшы, бунун дагы аркан пайлары. Бунун баасы канча же баарыныкы эле? Баарыныкы эле келип көрүшөбүз. Кочкордун үстүндө, э? Сүйлөшөбүз, досум, ооба. Кочкордун үстүндө сүйлөшөбүз дейт, достор. Лайкты басып турабыз. Дагы эки үч кочкорубуз калды, толук чагылдырып беребиз. Эге, достор, бул бешинчи кочкорубузбу ошондо? Ооба. Бешинчи кочкор. Бою канча чыгып калат, досум, бул? Бул деле ошол, бул, досум, баардыгы эле 97нин үстү, 97. 97, 97нин үстү, э? Ооба. Кимдин короосунан бул? Бул жана Заря аканын, Жалал Абадтын балдары, досум. Замир агабыздын Жалал Абад деген кочкордун козусу экен, достор. Жилик баштары, пайлары бирок жакшы экен. Кочкорлор жемге эми кирген себебинен эми оңолуп атат экен, достор. Бир аз жүдөгөн экен, кароо жок, далада эле жүргөн экен, ошого бир аз Быйыл Кочкорлор баардыгын кыйналып эле калыптыр. досум, кармайм дедим эле өзүчө. Э? Кичине тыйын керек болуп калып. Төрт тишке өткөрөм деп аткан экенсиң да буларды, а? Ооба. Төрт тишке өткөрөм деп аткан Ошон үчүн экен. Бакпадым эле. Багылбай аткан экен. Мынакей, достор, чоң гигант кочкорубуз чыкты. Бою метрдин үстү дедиң, э? Метрдин үстү, досум. Метрдин үстү. Бул дагы багылбай эле турган экен. Таластан келген. Таластан келген, э? Чоң Таластан акчага келген, досум. келген, жакшы баага келген экен, арашан кочкор экен. Буну өзүң койдуңбу, кандай болду? Акам койду, жакшы. Козулар да жакшы, куту да жакшы экен. Өзүм акам алып берген элем дейт. Козулары дагы жакшы түштү дейт. Кулагы жалбырак кулак. Алты тишке өттү. Алты тишке өттү, э? Плем карталары менен полный. Плем карталары бар экен, достор. Козулар жакшы түшүптүр. Бир аз шартка байланыштуу сатып атабыз дейт. Биз бир аз жакшы иштерди баштап койгон экен, ошого тыйын керек болуп, кочкорлорду сатыкка чыгарыптыр. Азыр чыгарып, общий дагы көргөзүп беребиз, достор. Айдап дагы бир катар көргөзүп берели. Өзүңүздөр бир катар көрүңүздөр, лайкты басып. Жакшы гени бар, линиясы бар кочкор издегендер ушул жерге келе бересиздер. Жүндөрү дагы таза, каны бар, линиясы бар, гени күчтүү кочкорлор. Бул жерде Тайлаганын короосунан бар, Замир агабыздын короосунан бар, Жалал Абад Барпыда Үлгүдөн Курсан агабыздын короосунан бар, Үс Ражабанын короосунан бир баш бар, э? Үс Ражабанын короосунан бир баш кочкор бар экен. Кочкорлордун тукумдары, сыпаттары жакшы, жүндөрү таза, узундуктары да аябай жакшы узун, куйруктарында разрездер бар. Машалла, жакшы уруктук кочкорлор. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Лавешенко айылында турат. Локуга байланышка чыга бересиздер, телефон номерин коебуз, өзүңүздөр байланышты болуп, маалымат аласыздар.